Адахан Мадумаров кайрадан башкы прокуратурада сурак берип жатат. Жогорку кеңештин депутаты Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаров бүгүн 17 январда кайрадан сурак берүүдө. Бул тууралуу 24 KG агенттигине өздүк булактарына таянып билдирди. Маалым болгондой, Мадумаров бүгүн дагы башкы прокуратурада Кыргыз-Тажик чек арасы боюнча сурак берүүдө. Буга чейин Мадумаров башкы прокуратурага сурак берип, аны кайра чакырарын билдирген. Булак медиа центр Чекиткейжи. Оразайым Нарматованын атасы УКМКга сурак берип чыкты. Жогорку кеңештин 7-чи чакырылышынын депутаты Оразайым Нарматованын атасы УКМКга сурак берди. Бул тууралуу Супер KG порталына эл өкүлүнүн жакыны билдирди. Оразайым Нарматованын атасы УКМКга сурак берип чыкты. Ага диплом тууралуу суроолор берилген. Анткени депутаттын атасы кызынын дипломун окуу жайдан кол коюп алган, деди ал. Эскерте кетсек, жогорку кеңештин депутаты Оразайым Нарматованы Жалал Абад мамлекеттик университетине мыйзамсыз кабыл алуу фактысы боюнча аталган окуу жайдын жооптуу кызматкерлерине УКМК тарабынан кылмыш иши козголгон. Булак Супер Чекиткейжи. Азимбек Бекназаров башкы прокуратурада сурак берип жатат. Кыргыз Республикасынын Малайзиядагы элчиси Азимбек Бекназаров башкы прокуратурада сурак берип жатат. Бул тууралуу Азаттык үн алгысы билдирди. Маалым болгондой, Бекназаров бүгүн 17 январда башкы прокуратурада 2010 жылдагы июнь окуясы боюнча сурак берүүдө. Буга чейин аталган иш боюнча Өмүрбек Текебаев жана Кеңешбек Дүйшөбаев сурак берген. Булак медиа центр Чекиткейжи. Эмне үчүн Нарматова менен Мадумаров сурак берип баштады? Жапаровдон жооп. Вечерний Бишкек редакциясы Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров менен маектешти. Мамлекет башчысы учурда маанилүү болуп жаткан бир катар суроолорубузга жооп берди. Салам алейкум, Садыр Нуркожоевич, мага кенен убакыт берип, бардык суроолорума жооп берүүгө макул болгонуңуз үчүн терең ыраазычылык билдирем. Алейкум салам, эч нерсе эмес, суроолоруңузду бере бериңиз. Биринчи суроом: азыркы убакытта коомчулукта катуу талкуу жаратып жаткан Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын депутаттары Адахан Мадумаров менен Оразайым Нарматова жөнүндө болмокчу. Экөө тең суракка чакырылды. Экөө тең сизди жана Камчыбек Ташиевди күнөөлөштү. Чынында эле саясий куугунтук болуп жаткан жокпу? Катуу айтсам кечирип койгула, экөөнүн тең беттери калың экен. Кыргызда кыз боозуп энесин коркутат деген сөз бар. Өздөрү кылмыш кылып коюшуп, анан эмнеге Камчы экөөбүздү коркутушат? Же 2009 жылы Мадумаровду Камчы экөөбүз колунан жетелеп барып жер бердикпи? Же 2013 жылы Жаммудан Оразайымга Камчы экөөбүз жасалма диплом алып бердикпи? Колуң менен кылганды мойнуң менен тарт, дейт Кыргызда. Коррупция жана башка темаларда элге акыл үйрөтөрдөн мурда өзүң таза болушуң керек эле. Эл арасында эмнеге мурда суракка чакырбай, депутат болгондон кийин чакырышат деген суроолор болуп жатпайбы? Чынында эле эмнеге мурда чакырып сурак алган жоксуңар? Биринчиден, Адахан Мадумаровдун кол койгон протоколун мен Тажикстанда барганда билдим. Алар протоколду бетиме такап, 4 көчө боюнча маселе 12 жыл мурда протокол менен бекиген. Ал жерди силер 49 жылга арендага алгансыңар. 37 жылдан кийин узартып беришибиз мүмкүн. Же жабабыз. Ал тилкеге кайрылып келбейбиз. Башка жерлерди протоколдоштурганды уланталы, дешти. Негизи ар бир талаш жер эки тараптын макулдугу менен протоколго кол коюлуп чечилет. Эгер бир тарап туура эмес болуп калды десе, анда кайрадан отуруп эки жактын тең макулдугу менен ал протокол жокко чыгарылып, башка протокол кабыл алынат. Азыр Мадумаровдун протоколу күчүндө турат. Мен дароо эле Адахан Мадумаровдун кол койгонго укугу жок болчу. Бул протокол жараксыз, тааныбаймын. 4 көчөнү кайра карап чыгалы дедим. Себеби эки өлкөнүн ортосундагы делимитация, демаркация маселелери өкмөттүн, парламенттин, президенттердин ортосунда гана жүрөт. Мадумаров ал кезде болгону коопсуздук кеңешинин катчысы болчу. Ага делимитация, демаркация маселелерине кол коюу укугун эч ким берген эмес. Эгерде биз азыр ал протоколго макул болуп койсок, анда Лейлек району толук анклав болуп калат. Мадумаров ошол мезгилде сокурлук кылганбы же анын башка материалдык кызыкчылыгы болгонбу, мен аны айта албаймын. Бүгүн болсо буга чейин көптөгөн комиссия карап чыгып, алардын баары бул протоколду кыргыз тараптын пайдасына чечилген деген тыянак чыгарган. Ошого карабастан мени чакырып сурак алып жатышат деп айтып жатат. Бул сөзү менен көнгөн адатынча калып айтып, элдин башын айлантып алдап жатат. Эч ким бул маселени буга чейин карап чыккан эмес. Жана бир дагы адис Мадумаровдун 4 көчөнү тажиктерге бергени туура деп баа берген эмес. Баа берилген болсо, бир адис же жөнөкөй эле көк таштык адам мына мен баа бергем, биздин пайдабызга чечилген деп айтып чыксынчы.
эч ким айта албайт. Бул протокол менен Илей-Элек району толук анклав болуп калып жатса, кантип 4 көчө биздин пайдабызга чечилет? Маңкурт болуп калган эле бир кыргызстандык кайтып чыкпаса, эс акылы ордунда болгон кыргыз жараны эч качан антпейт. 4 көчө менен анын айлана тегереги толук биздин жер болгон. Ал жерди берип коюу бул кылымдар бою кечирилгис чыккынчылык. Чыккынчылык кылдыңбы? Жооп бер. Качанга чейин артымда колдоочуларым бар. Алар мени жооп берүүдөн коргоп калат деп каалаган ишин жасап жүрө берет. Мындай көрүнүш улана берсе, эзели оңолбойбуз. Эртең дагы бир популист саясатчы чыгат да, артымда элим бар деп элдин ишенимин өзүнүн жеке кызыкчылыгына колдонуп, каалаганын кылып, мамлекеттин элдин кызыкчылыгын сатып, жыргап жүрө берет. Мен бир дагы оппозициячыны кама же бошот деп айта албайм. Азыр система иштеп жатат. Ар бир орган өз ишин кылып жатышат. Кылмыш ишин таптыбы тергөөгө алышат. Эгер тергөөгө албай койсо, жашырганы үчүн өздөрү жооп беришет. Билип туруп, эмне үчүн тергөөгө алган эмессиң деген сурак болот. Азыр система жана мыйзамдар ушундай. Мурдагыдай депутат экен, министр экен деп коркуп отурушпайт. Керек болсо тергөө же сот иштерине тиешеси болсо, президент дагы барып сурак бериш керек. Кол тийбестигим бар деген түшүнүктөн кетели. Антпесек жер сатуулар, коррупциялык көрүнүштөр улана берет. Ошентип барып мамлекетибиз жок болуп кетиши толук мүмкүн. Ошондуктан артыбызда өсүп келе жаткан жаштарга сабак болсун. Кылмыш кылдыңбы? Жооп бер. Эмнеге депутаттыкка чейин сурак алган жок десеңиз, шайлоо өнөктөгү башталып кетти. Менин оюмча, ошол үчүн башкы прокуратура сурак алганга үлгүрбөй калса керек. Эгер ал мезгилде сурап баштаса, анда дагы шайлоодон өткөрбөй коюштун амалын көрүп жатышат деп айтышмак. Ар бир кылмыш иштин жооп берчи мезгили келет. Ал эми ораза айы боюнча айтсам, мага келген маалыматтар боюнча шайлоо өнөктөгү башталганда эле диплому жасалма деген арыздар түшкөн экен. Жамууга суроо талап жиберип, жообу келгенче ушул убакка келди дешти. Негизи кылмыш кылдыңбы, эл катары жооп бер да, ар кимден күнөө издебей. Булак ЖТТВ чекиткейжи. Токаев Нурсултан Назарбаевдин ненесин кызматтан бошотту. Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев мурдагы президент Нурсултан Назарбаевдин ненеси Самат Абишти кызматынан алды. Бул тууралуу чет элдик басылмалар кабарлады. Маалым болгондой, Казакстандын Мамлекеттик коопсуздук комитетинин төрагасынын биринчи орун басары Самат Абиш Токаевдин чечими менен ээлеген кызматынан бошотулду. Булак медиа центр чекиткейжи. Алматыдагы башаламандык учурунда өлүкканадан 41 адамдын сөөгү уурдалганы айтылды. Казакстандагы башаламандыктан Алматы шаары боюнча 149 адам каза болду. Мындай статистиканы Алматы шаардык полиция департаментинин башчысы Канат Таймерденов брифинг учурунда айтканын казак басылмалары жазышат. Маалым болгондой, каза болгондордун ичинен 11-и укук коргоо кызматкери болсо, калганы жергиликтүү тургундар. Ал 5-январдан 6-январга караган түнү башаламандыктын катышуучулары шаардык ички иштер бөлүмүн, Алматы, Жетису, Ауезов, Бостандык райондук бөлүмдөрүн жана жергиликтүү милиция кызматынын имаратын куралдуу басып алууга аракет кылышкан эске салды. Ошондой эле бул күндөрү өлүкканага 7 жолу кол салуу болуп, 41 маркумдун сөөгү белгисиз адамдар тарабынан уурдалганын айтты деп жазылат маалыматта. Коңшу өлкөдөгү массалык башаламандыктан жалпы 225 адам көз жумуп, анын 175-и медициналык жайларда жан бергенин казак басылмалары жазып жатышат. Булак супер чекиткейжи.